Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздар. 19-июль 2024-жыл, Бишкек шаары. Туугандар, банктарды көрүп алыңыздар. Мынакей, банктарда курс кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Анда эмесе каналга каттала элек болсоңуздар, каналга катталып, видеого лайк басканды унутпаңыздар, бизди колдоо иретинде. Обменкаларды тартканбыз, туугандар. Өйдө жакта подсказка болот, подсказка менен кирип, обменкаларды көрсөңүздөр болот. РСК Банк. РСК Банкта доллар 84 сом 10 тыйын, сатуу 85 сом. Мына, туугандар, доллар да түштү. Евро 91 сом 70 тыйын, рубль 94 тыйын, сатып алуу, сатуу 97 тыйын. Казак теңгеси 0,12 тыйын, сатуу 0,19,5 тыйын. РСК Банк. Бай Түшүм Банк. Бай Түшүм Банкта доллар 84 сом 20 тыйын, рубль 95 тыйын, сатуу 97 тыйын. Финка Банк. Финка Банкта, туугандар, рубль 95 тыйындан алып, 97 тыйындан сатат, доллар 84 сом 40 тыйын. Бакай Банк. Бакай Банкта доллар 84 сом 30 тыйын, евро 91 сом 90 тыйын, рубль 94,5 тыйын, сатуу 98 тыйын. Казак теңгеси 0,12 тыйын, юань 11 сом 40 тыйын. Айыл Банк. Туугандар, Айыл Банкта доллар 84 сом 40 тыйын, евро 92 сом 30 тыйын, рубль 95 тыйын, сатуу 98,5 тыйын. Эко Исламик Банк. Эко Исламик Банкта доллар 84 сом 40 тыйын, сатуу 85 сом, рубль 95 тыйын, сатуу 98 тыйын.